Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 5-январь 2025-жыл. Ноокаттагы, буюрса, сиздерге ушул саан уйларды колдон келишинче тартып, чагылдырып беребиз. Андыктан сизден бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, анан ушу биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз, буюрса, ноокаттагы ар дайым мал базарларды, буюрса, чыгарып турабыз. Бисмилла деп биз баштадык. Бересиң мага, бербесең бересиң. Канча берди? 150. Эй, мен жаман. Сен де. 150 000 бериптир. Торпок ургачы, эркекпи, ургачы? Үч баш, ака, үч баш калай? Торпогу почти чоңоюп калыптыр. Ооба, торпогу чоңоюп, уй өзү дагы бооз экен. 150 000гө, бирок бүтпөй калды. Ассалому алейкум, канча экен, ака? 140 000. 140 000. Торпок эркекпи, ургачыбы? Эркек экен. А канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Дагы боозбу? Соода болду. Канча берди базар? 129 000 баа бериптир. Торпок канчанчысы экен? Билбейм аны. Соодаңыз берсин, ака. Жакшы. Мынанын кардары болсун, баягы сатайын, айлап неме. Ассалому алейкум, канча бердиңиздер? Канча болду баа? Я, бул сатылат кам. Канча экен? Эй, 120. 120 000. Торпок Торпок. Ургачыбы, эркек экен. А канчанчы баласы? Биринчи. Биринчи. Соода болду. Канча берди? 100 000. Бул сүтлүүн билбейт да. Базар жети. Пул канча экен? Пул канча экен? 130. Торпок эркекпи? Эркек экен. Канчанчы баласы? Бешинчи. Аз боозбу? Соода болду. Канча берди базар? 120 дешти. 120 000 бериптир. А, жакшы. Соодаңыз берсин. А, ассалому алейкум, канча экен, ака? 120 000. 120 000. Торпок эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач. Канчанчы баласы? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Саадыр, сүтү канча бар азыр? 4 литр. Сааркеч, а? Жок, бир маал эле саалат. А, бир эле маалбы? А, бир маал саалат дейт, 4 литр дейт. Достор, лайк бассаңыздар, дагы басып коюңуздар, буюрса. Экинчи баласы. Соода берди. Канча болду? 115. 115 000. 115 000. Кайсы канал? Байкежи деген. 115. Буюрса, кийинкилерге дагы өтөбүз. Гүлбек, Эмне болду? Каякта? Сатылдыбы, ака? Сатылдыбы? Жок. Канча экен? 110. 110 000. Торпок ургачы, эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы? Биринчи баласы дейт. Соода болду. Канча берди, ака? 103 000 баа кылыптыр. Ана кара, аз кара. Ассалому алейкум, канча экен, ака? 120. 120 000 дейт. Торпок ургачыбы? Канчанчы баласы экен? 5-6та тууган. 5-6та тууган. А, ушундай ачыгында айтса. Соода болду. Канча берди, ака? Пока бере элек. Ким эле чечти. Соодаңыз берсин, ака. Чеп, пул канча экен? 110 кемим бар дейт. 110 000 кеми бар. Торпок ургач экен, а? Баласы ургач. Ургач. Канчанчы баласы? Экинчиси. Экинчи баласы. Экинчисин тууганы. А, экинчисин эми туабы? А садыра садырбайбы анда? Содура. Сүтү канча бар? Үчүдө. Үч. Соода болду, канча берди ака базар? Соода болду. 106,5 миңден берди. Азыр 105 миң берди. 106,5 бериптир, анан кийинкисинде 105 000 баа бериптир. Жакшы. Соодаңыз берсин, а? Ассалому алейкум. Бул канча экен? 110. 100? 110. Торпок ургачы эркекпи? Ютубка чыгабы? Ооба. Кайсы канал? Байкежи деген. Торпок канчанчысы? Экинчи торпок. Беш? Экинчи. А, экинчиби? Сүтү канча бар? Саап баштадыңыздарбы? Саалат. 5 литр сүтү бар. Беш. 5 литр. Соода болду, канча берди? 100 миң. 100 000. 100 000. Байкежи өзгөндү тартабы эле? Ол байтыбы деген ол. Байтыбы. Ооба. Ассалому алейкум. Пул канча экен, ака? 132ге берип эдим. Жа, 132 миңге берип. Торпок эркек ургачыбы? Эркек. Канчанчы баласы? Ha, болду, болду. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Энеси боозбу кайра? Ол билинбейт. Бооз дейт, билинбейт дейт. 132 миңге баа болуптур, бирок бербептир. Достор, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.